смог маселеси мына бир даже бир жылдын ичинде чечиле турган маселе эмес го дейм да. Муну ошол бүт комплекстүү иш-чараларды карасак, анын баарын тең өзүнүн мөөнөтү менен бирок так аткарууга милдеттүү да биз. Анткени ошол эле машиналарды элестетип көрсөңөр, мына канча деген машина бар Бишкекте эле. Ошолордун баарын бул албетте социалдык дагы маселени караш керек. Дизелди же дагы кандайдыр бир күйүүчү майларды арзаныраак тыюу салып койсок, кандай кесепети болот дегенде. Ошондуктан тилекке каршы бир күндө чечилбейт, но комплекстүү иш-чараларды кандай керек экенин каралып атат. Ошол эле мисалы үчүн жашылдандыруу маселеси. Муну дагы мындай бир туура жасаш керек. Ошол эле биздин жанагы чоң трассаларда болгон мындай жана кустарник деп коет го, ошолор дагы жол салып атканда аларды кыйып же бактарды кыйбаш керек экен. Алар дагы ошол чаңды чогулткан пайдасы бар экен. Ошондой сыяктуу эмелер каралыш керек да. Даже жашылдандырууну кылганда биздин илимий адистер айтып атат, аны дагы бир 200дөй атайын бактар жашыл эмелер бар экен да. Алардын сортторунан бери айтып беришти. Кандайды отургуш керек экен. Именно ошол жанагы жаман абаны жуткан эмелер жашыл нерселер. Ошон мен ойлойм, эми муну эң негизгиси түшүнүк бар. Иш-чара планы бар. Жана 2 жылга бекитилген иш-чара менен эле кетсек, ар бир тармак өз жумушун так аткарып көзөмөл кылса, мен ойлойм, смог маселеси дагы чечиле турган маселе го. Жакынкы бир 2-3 жылда чечилет. Эми мен ойлойм, өзү Бишкек шаары ошол бир мындай өзүнүн жайгашканы дагы ошондой экен да, блюдцеобразный деп коет экен да. Анан албетте жанагынын баары чогулуп, бир жерге өзгөчө центр борборго ошондой чогулуп калат экен. Ошол эле кичине өйдөрөөк жакка барсак, андай смог маселеси жок. Ошондуктан муну мен ойлойм, ошол эң кыска мөөнөттө, ошол 2-3 жылда чечигенге аракет кылыш керек. Антпесек жанагы оорулар дагы көбөйө берет. Өпкө оорулары, аллергия оорулары, анын статистикасы дагы бар. Мен ойлойм, эң негизгиси бул адамдын ден соолугу. Анан биз албетте бул эмеде иштейбиз.